Биринчиден, ассалам алейкум баарыңыздарга. Жакшы, эми алар дагы күчтүү, алар да даярданып келген ошого. Эми буйрук экен, ошо биз уттук. Аларга да ийгилик кийинки эмелерине. Күчтүү эле, Нарын деле күчтүү команда. Биз дагы серьезный карап, серьезный чыкканбыз. Ошол буйрук экен, уттук. Алар дагы даярданып келет. Эч ким, баары эле даярданып келет бул жерден, эми баарыбыз эле утабыз деп келебиз да. Ошо буйрук экен, ошентип уттук. Могу жаштар чемпионаты жагып атабы силерге? Ооба, жагып атат. Баары жакшы, сонун өтүп атат. Биринчиден, кырсыгы жок, жакшы өттү. Финал болуп атат. Талас менен Ош күчтүүсү утсун. Көп даярдыкты көргөн Талас эле 1,5 айдан бери даярданып атыптыр. Калгандары орточо бир 10-15 күн ушундай эле даярдык болуп калды да. Ошо көп ким эмгек көп кылса, ошол утат деп атпайбы ошо. Анан Оштун да жигиттери бул жолу жакшы даярданып келишипти. Ооба, алар дагы даярданыптыр. Аттар жакшы экен, аларга да ийгилик. Анан айтсаңар, бул турнирде жаштар ойношуп атат. Жаштардын арасында кайсы жигиттер өзгөчө көрүнүп, мындай буга чейин клубдарга кирбей калчу да бул жаш жигиттерчи. Бул жолу аябай мындай өздөрүн көрсөтүп атат, көрүп атасыңар. Айтып бергилечи ошолор боюнча дагы, кайсы областтан, кайсы жигиттер, особенно айтып берсеңер. Эми баары эле даярданат го дейм, кайсыл. Азыр Таластан могу Айтбек жакшы ойноп атат, могу турнирде болгон күчүн салып атат. Оштон кайсы жигиттерди көрүп атасыңар? Оштон Омат жакшы ойноп атат. Дагы баары эле ойноп атат жакшы. Көлдөнчү, көлдөн кайсы жигитти көрдүңөр, мисалы, бул жолу? Көлдөн жана 11-номер, атын билбейт экенмин, ошол жакшы тартты. Нарындан, Жалал Абад? Нарындан Тилек, Дастан дегендер жакшы ойноду. Жалал Абадтанчы, кайсы жигит көрүндү? Жалал Абадтан Эшмурат эле көрүндү го бизге, калгандарын тааныбайт беле экенбиз. Көк бөрү федерациясына чоң рахмат ушу жаштардын оюнун уюштуруп бергенине. Көп жаш балдар өсүп чоңоюп атат. Чоң лигаларда болсо жаш балдар көп чыкпай эле улуу байкелер чыгып калып атат. Ушинтип область область кылганда жаш балдар кошулуп өсүп, мындай бир облусттун намысын коргогонго мындай өздөрүнө шарт түзүп атат. Ошол федерацияга чоң рахмат. Жакшы, жигиттер, үчүнчү орун кут болсун. Чоң Чоң рахмат. рахмат. Кийинки оюндарыңарга ийгиликтерди каалайбыз. Чоң рахмат. Ат жалында аман болуп, өз баягы элиңердин, жериңердин же командаңардын намысын коргоп жүрө. Чоң рахмат. Чоң рахмат.